Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи. Экономика жана укуктануу бөлүмүнүн тарых окутуучусу Тайшынова Атургүл Казыхановна. Бүгүн биздин практикалык сабактын темасы Кыргызстандын аймагындагы таш жана коло доору. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты: биринчи, таш доорунун пайда болушу, таш куралдары. Экинчи, энеолиттин пайда болушу жана анын негизги белгилери. Үчүнчү, коло доору ош тургун жайы. Таш доору адам коомунун өнүгүшүндөгү тарыхый маданий мезгил. Таш доору адамзат тарыхындагы узакка созулган доор. Ал адамдын айбанаттар дүйнөсүнөн бөлүнүп чыгышынан башталып, металл пайда болгонго чейин созулган. Таш доору 3 мезгилге бөлүнөт: палеолит, мезолит, неолит. Палеолит 3гө бөлүнөт: эрте палеолит, ортоңку палеолит, соңку палеолит. Эрте палеолит биздин заманга чейин 2,5 миллион 140 миң жылдыктар аралыгында пайда болгон. Эрте палеолитте адамдар эң жөнөкөй хескичтерди, кыргычтарды, бычактарды жана башка буюмдарды жасашкан. Кыргызстандын аймагында табылган эң жөнөкөй таш куралдар биздин заманга чейин 810 миң жылдыктарга таандык. Ортоңку палеолит биздин заманга чейин 140 миң жылдыктарда пайда болгон. Ортоңку палеолитке таандык эстеликтер Тосор суусунун боюнда Георгиевка дөңсөсүнөн сасык үңкүрдөн табылган. Соңку палеолит доору биздин заманга чейин 40-10 миң жылдыктарды камтыйт. Соңку палеолитке таандык куралдар сел үңкүрлөрдөн Исфана өрүөнүндөгү Кожогор булагынын жанында табылган. Максатыбыздын экинчи бөлүгү энеолиттин пайда болушу. Энеолит деген латын жана грек тилдеринен алынып, энеос жез, литос таш, жез таш доору деген маанини түшүндүрөт. Кээде энеолит термининин ордуна халколит сөзү да колдонулат. Халкос грек тилинде жез. Бирок терминдердин экөө тең жездин пайда болгондугун далилдесе деле, турмушта таш куралдары басымдуулук кылган. Негизинен энеолит биздин заманга чейин 5 миң жылдыкта неолит менен коло доорунун ортолугундагы мезгилди камтыйт. Жез кендери көбүнчө тоолуу райондордо жайгашканы белгилүү. Ошондуктан жездин пайдалануу алдыңкы Азияда жана Закавказьеде кеңири тараган. Металл алдыңкы Азиядан Балканга, кийинки Днепрдин оң жээгинен тараган деп божомолдонот. Ошондой эле Чыгыш Европадагы Урал жана Карпат тоолорунан да жез алгандыгы белгиленет. Жез кендери пайдалануу Женер тоонун жана Алтай тоолорунун аймагында болгондугу далилденет. Максатыбыздын үчүнчү бөлүгү коло доору жана ош тургун жайы. Биздин заманга чейин 4-3 миң жылдыктагы адамзат коомдорунун ири жетишкендиги болуп тартып, адамзат колону пайдалана баштайт. Кыргыз жергесиндеги коло доору шарттуу түрүндө Андрон жана Чүст археологиялык маданияттары аркылуу таанылган эки маданий аймак аркылуу мүнөздөлөт. Эки археологиялык маданият чопо идиштеринин көлөмдөрү, ага түшүрүлгөн оюлары, чарба жүргүзүү өзгөчөлүктөрү, маркумдук көмүү адаттары, металл өндүрүү деңгээлдери, турак жайлар боюнча айырмаланат. Бирок археологиялык маданияттар аркылуу жактан айырмаланган менен байланышсыз жасаган байланышсыз эки этникалык топтордун маданияты катары кароо туура эмес. Бул пикир Ысык көлдө Чүст маданиятынын мүнөзү бети боек менен коздолгон чопо идиш калдыктары табылгандан кийин жаралды.
Коло доору адамзаттын өнүгүшүндөгү маанилүү этап. Коомдун жашоо турмушундагы чоң прогресс, жескендерин эритүүнүн ачылышы жана биринчи металл эмгек куралдарын жасоо менен байланышкан. Коло доорунда Кыргызстандын аймагында эки чоң маданияттын өкүлдөрү жашаган. Чүй талас өрөөндөрүндө, Кетмен төбөдө, Ысык көлдө жана Борбордук ала тоодо малчылык, дыйканчылык урууларынын маданий чарбасы болгон. Ал Казакстандан талааларынан жана Түштүк Сибирдин калкы менен тыгыз байланышкан. Бул уруулар Сибирден Ачинский шаарынын жанындагы Андрон кыштагынын жанынан алгачкы эстеликтери ачылган жер боюнча Андрон маданиятынын өкүлдөрү деп аталган. Андрон маданияты дээрлик 1000 жылга биздин заманга чейин 16-17 кылымдардан биздин заманга чейин 9-кылымга чейин созулган. Фергана өрөөнүнүн чыгыш бөлүгүндө байыркы дыйкандардын тургуну жайлары пайда болгон. Алар Орто Азиянын башка районунун байыркы дыйканчылык жамааттары менен тыгыз байланышкан. Алардын маданиятын окумуштуулар Наманган облусунун Чүст шаарынын жанында биринчи эстелик ачылган жери боюнча Чүст маданияты деп аташкан. Максатыбыздын 4 бөлүгү Ош тургун жайы. Ош тургун жайы Коло дооруна биздин заманга чейин 2000 жылдыктын аягы, биздин заманга чейин 8-кылымга таандык. Археологиялык эстеликтер Акуранын соосунун сол тарабында Сулайман тоосунун этегинен орун алган. Таш жана Коло дооруна тиешелүү куралдарды, калдыктарды, аска бетине түшүрүлгөн сүрөттөр жана көрүстөндөр изилденген. 1947 жылы ою түшүрүлгөн чопо идиштердин калдыктары табылып, эзерки адамдардын турагы бар экендиги белгиленген. Кийинчерээк Ош тургун жайынын отуна Сулайман тоосунун айланасында анча чоң эмес конуштар, чептер өсүп чыккан. Мезгилдин өтүшү менен Ош шаары түзүлгөн. Үйгө тапшырма. Кыргызстандын аймагындагы таш жана Коло доору деген теманы окуп, Неолит революциясы деген темада кыскача аңгеме жазгыла.